Элдик медиа, баарына сөз беребиз. Тиги камералар канча штрафты салды и ошол ичинде канча киши ошол штрафты төлөдү, канча төлөгөн эмес? Ушундай статистика барбы силерде? Бар. Азыркы учурда, бүгүнкү күнгө 345 миллион сом айып пул төлөндү. Ал деген взыскиваемость болсо, төлөмүнү 43% болду да. Канча? 43%. 43. А эмнеге ушунча чоң цифра болуп атат? 43% орточо эле цифра го мындай. Төлөбөгөндөрдүн саны көп дейсизби? Да. Төлөгөнү сайын көп. Эме, ар кандай маселелер болуш керек. Кээ бирөө өз ыктыяры менен төлөйт, кээ бирөө болсо биз деген жана өзүнүн мөөнөтү өткөндөн кийин туум токтомун чыгарып туруп, аларды деген жана судебный департаментке жиберип атабыз. А билесизби, көбүнчө азыр тиги подложный номер менен жүрүшөт. Алар боюнча биз иштеп атабыз. Кантип иштеп атасыңар? Атайын рейдтерди уюштуруп атабыз. Атайын нерсе, сиз өзүңөр билгендей, белгилүү болгондой, балаң ошо атайын рейдовый группалар күч структураларынан болуп туруп, алар менен иштеп атабыз. Элдик медиа, баарына сөз беребиз.